Башка сатып аткан жерде 1 миллион сом деп айткан баасыны. Заводунда канча экенин салыштырасыздар. Өтө сапаттуу, өтө жаккан эле магачы. Мына. Иштери, бул аркалары. Мына интернетте К 700тордун ортосунан бөлүнөт трактор. Төрт баллону бирдей. 1 100 000 сом экен. Жапжаңы мына баардык трактор. Тележка болбойт. Центральный бар. Мынанан бөлүнөт экен ортонон урлап. 704 аттын күчү. Ассаламу алейкум, жамаат. Мына 504. Мына сиздер сураган кондиционер, интеркулер, турбина. Мына бүт баардыгы. Аппарат электронный. Баардыгы жок, мына компьютерлардан бери бар экен. Глушительдер нержавейка, бочкалар пластмасса менен экен, бактары. Мостору жаңы мына. Бул 504. Жамаат, жана трактордун артыга навесной улап туруп, жаактарга улап туруп, экскаваторлор жүрбөйбү беле? Арык казганга тракторго болуп алыпчы. Үстүнөн отуруп, бияктан башкарат экенсиң, мына бул жака улайт экенсиң. Бул жака центральный улайт экенсиң. Экскаватор экен, чакан. Баасы 250 000 сом экен. Ушул жерде турган. Ушул оборудование 250 000 сом. Тракторго, любой тракторго барып уласаңар боло берет дейт. Мына бул жака жаактарын улайт. Аттыңыздар эле 451 000 сом экен баасы. Ушул. Арттары. Сыртында фильтрлери, эч кандай бир тоскоолдук жок шактарга же. Бир эле ушул бак ушул жагында экен. Дөңгөлөктүн тушунда. 451 000 сом баасы заводдо. Мына кичинекей 504 бакка. Мына фильтрлери да ичинде экен, капоттун ичинде мындай сынбайт, эме безопасности баардыгы жок ичинде экен. Дөңгөлөктөрү 12 размерде. Портердин арткы баллондорундай. Мына бак жанында. Жерден где-то 1 метр 10-15 сантиметр өйдөгө чыгат экен бийиктигичи. Арттары басат. Бул 704 күнү менен 685 000 сом экен баасы. Мына айырмалары наркы экөө бирдей эле. Булардын күндөрү ачылат экен. Айта бересиздер. Баардык трактордун ошол 254төн баштап 2404кө чейин ушул жерде тракторлор бар, ушул заводдо. Бул 704 маркасы. Кун ортосу ачылбайт, туюк эле. Кабинасы жок. Простой аппарат экен бул дагы. Рамалары келген. Бул жагы ошондой эле. Панелдери цифровой эмес. Эркинде болгондо бир эки выход бар. Арты басат цилиндрлери менен. Мына. Мында турбинасы бар экен. Мында да турбина бар экен. Баасы 1 150 000 сом экен. Ушу 904 күнү менен. Мынакей, жамаат. Энчилар да турат. Турбинасы бар экен мында да, ошо турбинасы бар экен. Ичинде магнитофон, кондиционер, баардыгы бар. Ошондой эле жанагыдай кун, бирок размери чоң кундун. Бул 904, аппараты простой, турбинасы бар. Бүт рама келип катырылган кунга. Ичи окшош эле баардыгы, ичиндегидей эле. Арты кадимкидей эле трактор басат, төрт выход чыккан, прицептерге, плугторго, цилиндрлери бар, баллондору чоң, чоң мостон. Компрессорлору турат ошол кундун. Арты кадимкидей эле чаактары бар, басат, эки выход чыккан прицепке, плугко, айланма сокуп аласаңыздар. Бул жакта бунун майынын бактары бар экен. Бул 790 000 сом болот экен, кабиналуу. Баасы ушул жерде. Менен бул 504 экен, куну өзүндө. Мына кун бул жактан ачылып жабылат. Сусуп туруп, жүктөсөңүздөр, көң жүктөсөңүздөр, анан алып туруп ичи ачылганда төгүлөт экен. Бул өзү встроенный. Аппарат простой. 504түкү, компрессору бар. Мына ичинде бүт мына алдыңкы кундун аккумулятор өчүк экен. Мындан дагы кондиционери бар экен, магнитофон. Фильтрдин пластмасс экен айырмасы. И бул жакта турбинасы жок. Аппарат простой. Эми мен сиздерге айырмачылыктарды айтып коеюн. Кымбат менен арзан. Мынакей. Нержавейка турат экен. Мына. Бир эмес. Бунун качкасы дагы электронный, а наркыныкы ручной. Ушундай айырмалар көп экен. Бизге Орто Азияга, Кыргызстан, Тажикстанга дейт. Бул жактагы тракторлор, булар Европага деп айтат. Мына 504төр евро, 5, евро 6 стандарт экен. Интеркулер, турбина, кондиционер, баардык жогу бар. Сурагандын баардык талабычы. Эми мына силерге ылайык деген чыгарылган. Мына 504 экен. Мына. Бул жерде бул биздин тракторлор экен, биз үчүн чыгарган. Бул баасы биздин акчага где-то 455 000 сом болуп калат экен. А наркы 8800 доллар болуп турат. Ошо айырмасы, жамаат, мага мындай керек десеңиздер, ошо мына простой аппарат, электронный, экөөлөр айырмасы көп. Мында компьютер деле жок экен. Ассаламу алейкум, жамаат, кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Бүгүнкү 9-май, Жеңиш, Улуу Жеңиштин 80 жылдык майрамы менен баардык жалпы жамаатты куттуктайм. Бүгүн мына тракторлордун, б тракторлор, использованный тракторлордун колдонулган шаарына келдим. Эртең эртең менен буюрса, Юто дейсиздерби, Ютонун 404, 904, 504.